Кыштын кычыраган суугуна карабай мөмөсүн жайнатып жаткан жемиштер бар. Бул албетте күнөсканада өсүп жаткан лимондор. Жаңы көчүрүлгөнүнө 2 жыл эле болгонуна карабай лимондун бул көчөтү мөмө ала баштаган. Адистердин айтымында лимондун түшүмдүүлүгү аны отургузуунун эрежелеринин сакталышына байланыштуу. Мондой кылып шактарын алып аткан лимонубуздун ылдый шактарын биз мондо жерге көмөбүз. Мына көрүп турасыңыздар. Бул лимон жерге көмгөндөн ошол көмүлгөн жеринен биз суу куюп, анча-мынча дарыларды берип карап турабыз. 20 жылдан бери бул өсүмдүктү карап, аны чоңойтуп, мөмөсүн алып келген Абдывали Жолдошов лимонду кароодо оңой иш эмес дейт. Ар түрдүү зыяндуу курт кумурскадан сактап, чоңойтуу үчүн зарыл болгон минералдык заттарды колдонуп туруу керек. Мында өзүнүн убактысында бере турган ширеге каршы, башка ооруларына каршы өзүнүн дарылары бар, ошолорду беребиз. Жер семиргичтерди берип турабыз, анча-мынча баягы өзүбүздүн кара тупурак анча-мынча түктөрүн жумшатып, чабыш керек. Мына азыр көрүп турасыңар, тиги эмнеде баарын обрезка кылып атабыз. Азыр мына лимон бүтөйүн деп калды, бүткөн дүптөрүн обрезка кылабыз. Лимон субтропикалык климатта өскөн цитрустук өсүмдүк. Лимон жылуулукту сүйгөндүктөн бизде жөнөкөй учурда бышпай калат. Толук 1 жыл ичинде бышкан жемиш биздин шартта, күнөсканада гана өстүрүлөт. Бирок анын ичин өтө ысытып туруу зарыл эмес. Бир 6 градуска чейин, 5 градуска чейин лимон тоңуп калбайт. Мындай эмне болот? 4-5 градуста тоңбойт лимон. Анын ичи температура мына азыр көрүп турасыңар, 20, 18, 20, 25 градуска чейин лимонду кармайбыз биз. Ушундай көлө, мындай ысык кармаштын деле монча эле эмнеси жок. Ушу убактысында суу коюп, убактысында ошо эмнесин карап турса эле болду. 5 сотук жерге 15 түп лимон эгилет. Бир түп 15-20 жылга чейин өсө берет. Болгону алардын мөмөсү азайып, өсүмдүк картайган сайын мөмөсү кичирейип кете берет. Андыктан ар 15 жылда өсүмдүк түбүн жашартып туруу зарыл. Учурда бул жердеги лимондордун түшүмү бышып, жыйналып жаткан кез. Дагы 10-15 күн аралыгында лимондор гүлдөй баштайт. Ал эми чоңдугу лимондордун көлөмү мындай деңгээлге чейин чоңойгон. Өсүмдүктүн ар кандай сорттору бар. Учурда бул күнөсканада 2 сорту өстүрүлүп келет. Теплицада 2 түрлүү лимонубуз бар. Бул гирфрут деген сорту, үзүлүп калды бул. Бул сорт эмнеси менен айырмаланат? Бул тиги сортко караганда чоң. Кээ бирөөлөрү мына көрүп турсаңар жарым килограммга чейин жетип калат. Негизи лимон дүйнөнүн жылуу өлкөлөрүндө, Индия, Мексика сыяктуу мамлекеттерде өстүрүлөт. Аны өзгөчө сасык тумоого каршы жана башка дар-дармектерди жасоодо, кулинарияда, суусундуктарды даярдоодо кеңири колдонулуп келет. Каражат берүү жагын карасак, ар бир түбү 50 килограммдын тегерегинде мөмө берет. Килограммы болсо орточо эсеп менен 200 сомдон сатылат. Гүлмайра Абдрахманбердиева, Кудайберди Дыйканов, Ош Бирим жаңылыктары.